Саламатсыздарбы? Азаттыктын укугун бара программасына алкагында биз бүгүн Караколдогу Вентус укук коргоо уюмунун жетекчиси Камиль Рузиев менен маектешмекчибиз. Камиль мырза, студияга кош келдиңиз. Саламатсыңарбы? Кадырман көрөрман, биринчиден маалымат берип кетели. Жогорку соттун соттук коллегиясы 10 январда укук коргоочу Камиль Рузиевди толук актады. Укук коргоочуга 2020 жылы документтерди жасалмалоо жана алдамчылык белгилери менен кылмыш иши козголгон болчу. Андан бери Рузиев өзүнүн актыгын далилдөө үчүн бир нече баскычтагы сотто күрөшүп келди. Камиль мырза, сизди биз дагы биринчиден акталып чыгышыңыз менен куттуктайбыз. Ошондой эле азыркы сөз эркиндиги адам укуктарынын абалы оор деп сыпатталып жаткан кезде сиздин акталышыңызга үмүтүңүз бар беле? Жок, менин үмүтүмүз жок болчу. Мындай чечим кабыл алганга ушул. Бирок эл аралык укук коргоо уюмдар аябай жардам берди. Укук коргоочулардын эмнесине 2 жолу кайрылган эле Кыргызстанга. Ошол менин ишим боюнча ошол ишти токтоткула, мен иштетсем, бүт иштерди жапсам депчи. Анан оон менен да коммуникация болгон эле. Анан көп докладтар чыккан эле мен тууралуу. Мен ойлойм, ошол акыйкатчы да салымы да көп болду. Ошол мени туура эмес соттоп атат деген эмне чыккан эле чечим. Ошолор жардам берди. Анан журналисттер постоянно ошол чагылтып, эмне кылып адам мен укугумду бузулган, эркиндигимди бузулганын көп жазган эле. Рахмат баарына. Негизи сиз деле бул тармакта жаңы эмессиз да, акыйкатчы институтунун ушул дээрлик түптөлгөнүнөн баштап иштеп, ошол тармак жакта иштеп келдиңиз, андан кийин дагы кайрадан ушул укук коргоочулукту тандап алдыңыз да. Аймакта жүргөндө өзгөчө күч органдарынын кызматкерлеринен запкы жедим деген адамдардын укугун коргоо канчалык оор же жеңил? Региондордо иштеген аябай оор болот, себеп укук коргоочулар билет кайсы жерде жашайсың, ким менен иштейсиң, ошол ким балдарың, баарыны билип турат да. Анан кайсы жерге барасың, ошол оор болот да. Анан кайсы адамдардын укуктарын коргоп кантип эмне кылып аткансың деп баарыны билип турат да. Ошол жери оор. Анан баягы сот менен прокуратура, милициянын эмнелери аябай байланышы күчтүү да. Ошон үчүн аябай укук коргоону, адамдын укугун коргоону аябай оор. Ошон үчүн дагы сиз өзүңүзгө карата козголгон кылмышынын аркасында ушул ишмердүүлүгүм турат деп айтып жүрдүңүз эле да буга чейин? Ооба, биз 20 жылдан ашык ушул адамдын укугун коргоп, кыйноого каршы туруп, аялдарды зомбулук болбосун деп көп жардам берип жүрөбүз, азыр да беребиз. Ошого карата биз көп жазган элек арыздарды, даттанууларды бийлик тарапка. Ошо адамдын укугун коргоп андай иштерди кылбагыла депчи. Бизге көп адамдар, аялдар кайрылат, жардам бергиле деп. Ошол жакпады биздин бийликке. Биздин арыздарыбыз, бизди сотко катышып эмне алганыбыз, анан жазганыбыз. Биз аябай журналисттер менен тегиз иштейбиз, ачык айкын болсун деп ар бир иш. Ошол аябай жакпай. Анан коррупцияга байланыш биз бир иш менен эмне кылган элек, палестинецти ошол наркотик эмне кылып кыйнап, ошону коргоп чыгарган элек түрмөдөн. Ошол тергөөчү Токушев деген бар эле, биздин шаардык милициясында иштейт эле тергөөчү болуп. Ошол ишти ошол тергеген эле. Алар соттолбады, биз чыгардык жакшы. Бирок мен үстүмөн пистолет менен өлтүрөм деп биринчи этажда эмне алган эле, анан көчөдө. Ошону баарына азыркы күнгө чейин укук коргоо органдары, прокуратура, ГКМБлар жаап салган эле биз кайрылганда. Ошол себептен биз прокуратура, ГКМБны сотко берген элек. Эмне үчүн иштебейсиңер? Эмне үчүн ошол кылмыш ишти ачпайсыңар? Эмне жоопко тартпайсыңар деп бир нече сотко берип эмне алсак ошол жакпай кайды. Ошол 29 майда ошол соттон чыгып баратканда ошол жерде мен кармалып, сен кылмыш кылдың деп кылмышкер кылып мени анан адвокаттарды кое бербей. 2020 жылы э? Бул 2020 болгон эле. Мыйзамсыз кармап ошол
ГКМБ'nın imaratında sen kılmış kıldın dep, sen aytasın dep kameraga moynun alasın dep kıynağan ale. Şıldan kılıpçı. Men prokuraturğa qayrılğan elem, birok prokuratura eşkanday işçara kılğan jok. 29'da qarmağanda da men sırazı qayrılğan elem. Jardan bergile dep. Oşol sebepten meni 2 gün qarmap qamap saldı. Bu ökünüştü oqıya bolğun sebep mağan mızam çeginde bir qağazda bergen jok. Meni güyü qataru qamağan ale. Oşol anan sottu da çoyup men açqaçılıq jarılğan ale. Негизиле ошол бүгүнкү күнү укук коргоочуларга бийликтин, коомчулуктун мамилесине сын пикирлер айтылып жүрөт да, анан сиздин окуяңыз деле ушуга бир далил болду окшойт. Сиз өзүңүз негизи кандай баа бересиз? Азыркы учурда ошол кара колдогу элдин деле деп айталы, күч органдарынын кызматкерлеринин жергиликтүү бийликтин сизге же укук коргоочуларга жасаган мамилесине кандай баа бересиз? O azırdı, tilike karşı azırdı adamın hukuku buzulatadı. Odunu buzulatadı. Bar işler, biz sotko jetkirgen işler bar, zombuluk, öltürgen turalı. No işler bar, bayağı jıl sayın adamlar özünün hukukunu takır korgalıbay jürgen adamlar göp. Karakoldo kandaydı bir hukuk buzular, je özgöçü kız gelinlerin hukuku buzulgan uçurlar bolgondo köyünçö biz. Sizin atıñızdı угабызда укук коргоочу ушул Розиев аркылуу милицияга кайрылдым, Розиев аркылуу дагы башка органдарга кайрылдым дегенчи, анан канчалык деңгээлде ошо аймакта үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркаган кыз келиндердин укугун коргоо оор же жеңил деп айта аласыз? Кылмыштар көп. Бул зомбулук деген кылмыш деп эсептелиш керек. Биринчиден аялдардын укуктары бузулуп атат деген сөз. Ошол себептен биринчи жардам бериш керек. Байка акыраны ордер алып, кризисный центрге жиберип, врачтарга жиберип, Стамбул протоколун өткөрүш керек. Чогуу иштеш керек эле милиция, байка соц кызматкерлер менен кыздарга жардам бериш керек. Бирок баягы биз кайрылганда козгоп бергиле иштегенде көп иштер баягы экспертиза жок, биз козголобайбыз деп жабылып көп чоюлуп кетет да. Bunday bolbosh kerek. Айзат Усенбаеваны аябай сабап больницага жаткырып салганда биз көтөргөн элек маселени. Эмне үчүн биз прокуратурага айрылсак, милицияга айрылсак, ошол адамды силер сабатасыңар? Эмнеге 5 шахрандын ордер колунда бар, ошол адамды мамлекет коргобойт деп? Азыркы күнгө чейин биз көтөрүп атабыз бул маселени. Милициялар жакшы иштеш керек эле. Коргош керек эле бул мамлекет. Мамлекет коргоосу ким коргойт? Мыйзамдар бар. Ошолун аткарылган талаптарды биз деп ошол жазып эле атабыз. Бирок тилекке каршы ошол участкого охрана ордер берген, сабаткан только дисциплинарный деп коёт, ошол ответственность алып калды. Кыз келиндердин өздөрүнүн сиздер менен иштеши кандай? Мисалы үчүн бүгүн сизге келип кайрылат. Эртеси күнү кайрадан арыздарын алып коюп, же болбосо рахмат, мен сизге кызматыңызга өтө деле муктаж эмес экенмин деп кетип калган учурлар да болобу? Ар кандай бар аялдар. Биз кайрылган элек ошол түптүү милиционер 10 жыл жашап, аялына сабап жүрүптүр. Аялы коркот экен. Анан 5 баласы менен үйүнөн чыгарып, эч нерсе калганда бизге кайрылган эле. Жардам бергиле депчи. Ошол сабалып денесине жаракат алып бирде ошол больницага кайрылбаптыр да. Мени күйөм сабады деп. Биз больницаларга жаткырып ошол соттотуп берген элек күйөсүнө. Бирок тилекке каршы ал дальше барбай койду да. Баягы биз жардам бергенде бүт жагынан жардам беребиз. Алимент жагынан, мүлк тууралуу ошол көп жардам керек да. Ортодо туруп калганда анан мен күйөмгө арыз жазбайм, кереги жок деп элдешип алгандар да бар. Бул жаман нерсе. Себеп акыркы жолу мына окуяда баягы кара кол сумунда болгон окуя, күйөөсү өзүнүн аялын бычак менен
muzdap salganda ошол кызды ошол Бишкектен ала качып кеткен экен. Студент күнү. Эч качан сүйлөшпөй, биринчи көрүп эле ошондой кыз макул болуп калыптыр. Ошол күндөн баштап анан зомбулук көп болуптур да. Ойлоп көргүлө мына кайненесинин кайнатасына үйүндө барып күйөө баласы сабатса бул жаман нерсе. Ошого карабай мына ошол биз айтып атабыз, ала качып кеткенде зомбулук болуп атканда эмне менен бүтөт? Бул жаман нерсе менен бүтөт. Ошону ойлонуш керек. Ошону ойлонгула. Анан элдин көзүнчө ошол бычак менен өлтүрүп салган бул жаман нерсе. Ошону биз азыр сотко жеткирдик ошол ишти. Ошол өткөрдүк эмне менен азыр лечение алып атат ата-энесин. Ата-энесин көзүнчө болгону бул окуя кыздын балдарына эмне кылдык? Психологторго алып бардык. Бул өмүр бою травма калып калат. Кабил мырза, мына сиздин өзүңүздүн укук коргоо ишмердүүлүгүңүз ошол Вентус уюму э. Негизинен күч органдарынын кызматкерлерине же күч органдарынан запкы көргөн адамдардын укугун коргойт эмеспи. Анан бүгүнкү күндө ушул кыйноо же болсо укук органдарынын зордук зомбулугу боюнча абал кандай? Ошо сиздерде аймакта мисалы Кара Кол, Чулпан Ата негизи эле ошо Гүл кылаасында. Сыкөл областында ушул кыйноо тууралуу биз биринчи иш козголгон элек. Тилекке каршы ошондо жабып салды. Биринчи сот менен жогорку сот менен жабылып калды иш. Биз азыр эч нерсе кыла албайбыз. Кыйнаган адам азыркы күнгө чейин Бишкекте качып жүрөт. Милиция кызматкери же кандай? Жок, милиция кызматкери кыйнаган адамды айтып атам. Кыйноого душар болгон адам азыркы күнгө чейин жашабайт үйүндө. Биз жаздык бир нече жолдук. Биз ошол кылмыш ишти күйөө катары өтүш керек эле. Бирок прокуратура менен сот бизди чакырбай койду. Биз ошону айтып атабыз. Эмне үчүн мына бир да иш жок? Кыйноо көп болуп атат, адамдар өлүп атат жабык мекемелерде. А эмне үчүн иш козгобойсуңар? Эмне үчүн жеткирбейсиңер? Бул туура эмес. Аябай жакшы мыйзамдар бар. Кыйноого каршы мамлекеттик органдар бар иштеген. Бирок ошол кылмыш иши, бир да кылмыш иш сотко жетпеген, анан соттолгон кызматкерлер жок болуп атат. Мен өзүмдү канча кыйнап, бизди азыркы күнгө чейин ошол жазып чындыкка жеткире албай эле баары жабылды. Менин үстүмөн кыйнаган адамдардын кылмыш иштери баарын жаап салды. Адамдын үмүтү да жок болот, ошол билбейт кайда кантип кайрылганы. Себеп ишениш жок болот. Сиз ошол акыйкат институту менен же болбосо кыйноолорго каршы улуттук борбор менен кызматташасыз да, кандай? Ооба, биз жакшы кызматташабыз, биз жазабыз, кайрылабыз. Кыйноо болсо биз айтабыз, бул жерде кыйноо болуп атат, бул жака барып эмне кылгыла, карагыла, сүйлөшкүлө, арыздарды алгыла. Себеп алар күнү түнү кире алат. Алар мыйзам чегинде кире алат, ошол ар бир мекемеде, ошол жабык мекемелерде жаткан адамдар менен сүйлөшүп, барып эмне кылып булардын кызматы ошол. Камил мырза, мына сиз өзүңүз туш болгон окуя, ошол соттошуулар 2,5-3 жылга жакын убактыңызды алды, ден соолугуңузду алды, кандай бир деңгээлде үй бүлөңүз мүчөлөрүңүздүн тынчын алды дегендей, жакындарыңызды кабатыр кылды. Ушундан сиз кандай сабак алдыңыз? Мындан аркы эмеңиз кандай болот? Жогорку сот мени актаган, бул жакшы. Бирок мен үстүмөн ким кылмыш козгоду, 3 жыл ким куугунтук кылды, ошолор жоопко тартылыш керек. Эмне үчүн менин туугандарым бар ошол 3 жыл кыйналды деген сөз бар да, эмне үчүн мени эркиндигин ажыратты, эмне үчүн кылмыш иш козгоду? Мен бир эле иш козголгон жок да, 7 иш козгоп салды. 7 ишти ошол 2-3 күндө козгогон бул оңой эмес. Булар айтыптыр, бул укук коргоочуну биз баары бир каматабыз, отургузабыз депчи. Бирок тилекке каршы ошол 3 жыл кетти, ошол баарына акталып, баарын эмне кылып жооп бериш керек. Кызматкерлер менин укугумду бузган, эркиндигимди ажыраткан кызматкерлер жоопко тартылыш керек. Сиз ушул аракет кыласызбы? Ооба, ооба. Ден соолугумдан да мен калдым азыр, ошол кичине оңдоп мен аракет кылам. Бул деген көп азыр активисттер бар, коркуп отурган. Бул эмне болуш керек? Үлгү болуш керек, көргөзүш керек, мындай болбош керек. Мыйзамдар баарына бир. Бирдей иштеш керек мыйзам. Ошону көргөзүш керек, мыйзам бир, баарына бирдей болуш керек.
Siz buna özünüzün başınızdan ötkürdüğünüz, Akçerden karalanıp, jala javılıp, деп айтып жүрбөсүзбү? Анан мына акталып чыктыңыз. Эми мындан ары дагы ушул ишти улантасызбы? Оба, мен адамдар кайрыл эле улатат. Мен соттолгон күнү да, больницага жаткан күнү да ошол өзүмдү иши 3 жыл жүрдү. Маган кайрылганда мен айта албайт экенмин. Мени соттоп атат, мен силерге жардам бере албайм. Мен ишим өзүмө керек, мен силерге азыркы күндө эч кандай эмне кыла албайм деген Бул буш керек. Мен укук коргоч, анан кайрылган адамдарга жардам бериш керек. Мен көп адамды тааныбайм. Маган ошол эмнелерден чалат, Бишкектерден анан консультация сурат, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек депчи. Телефон аркылуу мен билбейм көбүнө. Азыркы күнгө чейин, бирок ошол айтып туруш керек. Камил Мырза, сизге чоң рахмат биздин студиябызга келип, кеңири маек куруп бергениңизге. Урматтуу көрүүчү, Азаттыктын укугун бар программасынын бүгүнкү коногу Караколдогу Вентус укук коргоо уюмунун башчысы, укук коргоочу Камил Розиев болду. Розиевти Жогорку соттун соттук коллегиясы 10 январда толук актаган чечимин чыгарды. Ага 2020 жылы документтерди жасалмалоо жана алдамчылык беренеси менен кылмышы козголгон болчу. Бул аралыкта Розиев өзүнүн актыгын далилдөө үчүн бир нече баскычтагы сотторду күрөшүп келди. Укук коргоочу менен мен Замира Кожобаева маектештим. Кайрадан жолукканча аманчылыкта бололу.